Жалпыңыздарга ассалам алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, амансыздарбы? Ооба, достор, менин колумда кызыл китеп турат. Демек, бүгүн сиздерге өтө сонун жер участокду сунуштамакчымын. Урматтуу Ош шаарынын тургундары, урматтуу Чоң Алай, Алайдын тургундары, бул видео именно сиздерге. Себеби бүгүн сиздерге Ош Алай трассасында, жолдун боюнда жайгашкан Баш Булак айылынан сатылуучу 6 сотых, кызыл китеби бар, документтери так, өтө сонун жер участок чыгып калды. Ошол боюнча маалымат бергени келип калдым. Алуучулар барбы, достор? Келүү жолун жакшылап түшүндүрүп коеюн сиздерге. Мен турган жер Баш Булак айылынын кире бериши. Бул жакта мына Ош Алай трассасы, бул жака Алайга кетет. Ал эми бул жакта Ош шаарынан болгону бир 15 мүнөттүк жол, МАДЫнын центринен 1 километр, туугандар. Ушул жерде Баш Булак айылы, мына кочкордун эстелиги бар. Ушул жерден асфальт менен түз бир 800-900 метр өйдө чыгып барсаңыздар, сатыла турган чегибиз ошол жакта жайгашкан. Достор, жер участогубузга келе турган болсок, бул жакта мына казыктар кагылган. Ушул казыктан бул жака чейин 20 метр, ал эми бул жагына болсо, туугандар, 30 метр. Ошо баллонго чейин болуп калат э. Көрүп атасыздар э баллонду э. Ошол жерге чейин 30 метр. 30га 20 болгон үй салганга дап даяр, өтө тегиз жерлердин бирөөсү экен. Кызыл китеби бар, максаты турак жай максатында берилген. Баасы да өтө сонун баада, туугандар, шоколад баада. Болгону 1 600 000 сомго ушул жерди баалап жатабыз. Алып жетишип калыңыздар. Бул мына ушул жерде жайгашкан жерлерге салыштырмалуу өтө жакшы баага чыгып жатат, буюрса. Мен турган жер, туугандар, азыр жол эмес, документ боюнча жол бир аз ошо ылдыйракта жайгашкан өткөн. Бул жер жердин өзүнө кирет, туугандар. Демек, бул жер тегиз, сонун жерлердин бирөөсү экен. Келип эле үйдү сала бересиздер, иншалла. Ошол, туугандар, мына ушул жерде 500 метр ылдыйда социальный объект, мектептин местосы бар экен. Андан кийин бул тарапка жүрсөңүздөр, ошол жакта садик бар, анын жанында бир аз больница бар, туугандар. Больница, садик, андан кийин мектеп да өтө жакын жайгашкан. Ош Алай трассасынын жолу, Ош шаарына болгону 15 мүнөттүк жол, туугандар. Алайлык туугандар, Чоң Алайлык туугандар, ушул жерде алсаңыздар болот. Шаарга да жакын, өзүңүздөргө да жакын, жолдун боюнда жакшы жерлердин бирөөсү, туугандар. Бул жакта мына Баш Булакта суу бар. Сууну тарттырсаңыздар болот. Бир аз бул жакты казсаңыздар, таза суу деле, артезиан суу деле чыгат, буюрса. Свет келген, туугандар, бул жака свет келген. Ошол светти да тарттырасыздар, буюрса, иншалла. Келип үйдү салып, ушул жаңы конушка жайгашып, беш кошкон эл, туугандар, ушул жакта жашасаңыздар, албетте, болот. Баасы болгону 1 600 000 сом, аны айттык. Ээсинин номерин видеонун башында экранга сонун кылып жазып койдум. Ошол номерге чалып, байланышып, буюрса, ушул жерди алып калыңыздар. Жалпыңыздарга ассалам алейкум.